RG плюс жөнүндө жана Виталий Слямущин жөнүндө терең маалымат берип коюшун суранып атышат. Бул компанияны продукцияларын химик, биолог, токсикологдор чыгарат, врачтар эмес. Врачтар ушулар чыгарган дарылар менен лечить этет сиздерди. Врачтар дары чыгарышпайт, врачтар болгону дарыларга направление беришет, а бул диагноз коюшат, а булар ошол дарыларды изилдеп чыгарышат. Бул профессорлор, 40 жылдан бери эмгектенген күчтүү профессорлор, ученыйлар. RG плюсту болсо Ферит Мурат деген нобелевский лауреат, премия алган, ушул RG плюска чудодейственная молекула L-аргининди натуралдуу түрүндө таап бергени үчүн изилдеп. Экинчи нобелевский премияны могул эки профессор алган, витамин К2ны натуралдуу жагынан таап бергени үчүн. Бул кантип иштейт, эмнеге пайда? Андан сырткары толгон токой дагы витаминдер бар, натуралдуу, 100%, эч кандай зыяны жок организмге, даже передозировка болсо дагы зыяны жок. Бул кандай иштейт? Мына караңыздар, могул канал болсо, каналдан заара, уулуу заттар чыгып, уу заттар чыгып кетиш керек. Бирок ошолор мындай болуп сууга өтүп калса, стенкалары ишип калат. Ишигенде буулуп калат, нарактан келаткан нерселер чыкпай калат. Чыкпай калганда уже эмне болот? Застой болот. Могу жактарга, капталдарына киста же болбосо простатага окшоп, мындай гүл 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 болуп туруп жабылып калат. Олор бууп коет буну, и уже адам ооруп баштайт хронический. Аны массаж кылганыңыздар менен анчалык толук кетпейт. Буну ичинен мынтип чыгарат. Адам баласы суудан турабыз, 80%. Суунун баардыгы циркуляция болуп туруш керек организмибизде. Циркуляция болуш үчүн моундай каналдардын иштери таза болуш керек. Каналдардын ичи таза болуш үчүн канал чоюлчак болуш керек, стенкалардын ичинен могу суюктуктарды дагы тазалап туруш керек. Ушул витаминдердин баардыгы канга дагы суюктуктарга түшүп тазалайт, мындай холестерин бляшкаларды жок кылат. Ал үчүн даже программалар бар биздин компанияда. Ошондой эле түтүкчөлөрдү ачат и строительный материал деп атам. Ачкан, тазалаган жерине витаминдерди берип, ремонт кылып чыгат, мындайча айтканда, жалпак тилде айтканда. И бизде программалар бар. Ар бир диагнозго программасы менен алсаңыздар, аябай жакшы таасир берет. Профилактика үчүн өзүн деле алып ичсеңиздер болот. Программаларды алсаңыздар, булар комплексно иштейт. Бир адам иштеген жакшы ремонт кылып адам же беш адам бир бригада болуп иштесе тез жардам береби? Албетте, беш адам кирип туруп, тез ремонт кылып чыгып кетет, бири бирин толуктап. Ошондой эле биздин продукциялар ушинтип бири бирин толуктап туруп чыгып кетет, если сиздер комплект менен.